Биздин дагы бир угарманыбыз бар. Угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум, урматтуу чоң устаз. Алейкум Алладан ассалам. кутулуп Рахматуллах устаз. баракату. Рахмат устаз. Азыр мечиттерде таравих намаз окуп атты. Жаш балдарыбыз, карипчелерибиз имам болуп атышат. Атайын медреседен чакыртып окутушуп атат. Анткени жаткан көбү биле бербейт. Эки сурообуз бар. Карипчелердин мобилдик телефондорун, буюмдарын урдап ушундай болуп атыптыр да устаз. Эми исламда атайлар жаман көрсөтүш үчүн ушундай бут кийим, буюмдарын урдатат деп угабыз да мечиттерде. Ошондой эле мусулмандын ишеничине атайын кирип, акчасын башкасына алып качып кеткендер Кудай кечирет деп урдай берсе болобу же эсине кайтарып бермейинче кечирилбейби? Ушул маселе дагы мечиттерде көп айтылса дейбиз да. Экинчиси, Куран жаттап, окуган, жеткиргендерди бааласак, илим адамдарды сыйласак, келечекте буюрса укум тукумубуздан алым, жакшы адамдар чыгат деген сөз туурабы устаз? Же алар кичипейил болсо эле кордой бериле деген уруксат барбы? Рахмат бир тууганым. Чындыгында азыркы учурда Кудайга шүгүр Кыргызстанда көптөгөн мечиттерде Курани Карим баштан аяк хатым болуп, баштан аяк окулуп, биздин каарылар окуп берип атышат. Анан ошол жанагы мечиттерден бут кийим уурдаган, акча уурдаган, атайын уурдаганы келишет, атайын мусулмандар жаман көрсөткүсү келишет. Мисалы үчүн мындан бир 2 жума мурда жанагы кээ бир депутаттарга мен таарынычым айткандан кийин адамдар комментарий жазганда, ушул кээ бир адамдарды атайын уюштурушту. Мен билип турам, менде маалыматтар бар, факттар бар, бул боюнча эч кандай мусулманчылыкка тиешеси жок. Адамдар жөн эле акча төлөп берет же өздөрү отуруп эле ошол аны өлтүрүш керек, муну мындай кылыш керек деп чубак ажынын тарапкерлери деп менин тарапкерим болгон болуп көрүнүп жаман сөздөрдү келтирип атышты да. Анан жанагы Суранова деген Суранова дейм да, жанагы аузубиллахи минеш шайтанир ражим. Дагы башка бир эжекебиз жакшы бир макала жазды. Нарынбаевдин аялы деп айтышты. Суймалиева деп айтышты. Ооба. Светтик адамдардын сабырсыздыгы диний адамдарга караганда көп дегенде. Чындыгында мен карап отуруп, жанагы мусулманмын деп туруп жаман жазып аткан, комментарий жазып аткандарды карасак, аты жөнү белгисиз да. Алар ошол атайын псевдо ушундай мусулман болуп аткандар, булар тиешеси жок бизге. Менин шакирттерим эмес алар. Бирок аттуу баштуу журналист, кагаз жазып жүргөн, калем кармап жүргөн, маданият адамдарга акыл үйрөтүп аткандарын сүйлөгөн сөзүн карап отуруп мен жакамы кармап тооба кылдым. Тооба депчи. Ошондой эле мечиттерге келип уурулук кылгандар бар. Бир жолу бир кызык окуя болгон. Мен анда Ислам университетинде мугалим болуп жаңы иштеп аткан учурумда, анан жума күнү мечиттин астынан ошол бир илгерки группалашым көрүп калдым. Анан жанында бир адам бар экен, айтты, бул ким десем, ошол мен жолдон көрүп калып, анан жүр мечитке барып намаз окуп кел деп айтсам, макул деп келатат. Такыр мечитке келе элек экен деп. Негедир ошондо ыктыярсыз барып бутун карап калыпмын да, бутунда тапчикеге көзүм түшүп калды да, мен тапчикесин таанып калдым. Негедир ушундай болду. Анан кийин жумага келдик, сүйлөштүк, башка жакшы экен, таксырым келиңиз деп. Анан бүткөндөн кийин түрк элчисинин ботинкеси жоголуп калды. Түркия элчисинин Бишкекте борбор мечитте. Анан мен да карап отурдум. Акырында жанагы мен көргөн тапичке гана калды ошол жерде. Демек ошол адам кийип кеткен болот да. Көрдүңүз, өмүрүндө биринчи жолу мечитке келди. Балким ошол мечитке келип алмаштырып кетүү үчүн келди. Балким. Ушундайлар бар. Ошон үчүн ага кыжалат болбошубуз керек. Анан ошо каарекелердин буюмдарын уурдап, мечитке келип уурдагандар, булар жарыбайт, урматтуу бир тууганым. Мечит деген бардыгыныкы. Мечитке биз сенин галстугуң жок экен деп тандап алып, ак үйгө киргизгендей кылып прописка менен киргизбейбиз. Мечитке бардыгы келсин. Мечит оңоло турган жер. Анан мечиттегилер ушундай, намаз окугандар ушундай дей берет. Сен деле ушундай болчуң. Сага окшогондор келип оңолуп атат ушул жерден. Биз адамдарды алагула бөлбөйбүз. Биз бардыгын кабыл кылабыз. Ким келсе киргизе беребиз. Ууруу, тууруу киргизебиз, оңдоп чыгып аракет кылабыз. Сен болсо кийимине карап, башкасына карап тандап аласың да, анан кийин тандалып жүрө бересиң. Экинчиси, алымдарды сыйлабай койгон, алымдарга сөз тийгизген адамдар биринчи кезектен айтылат шариатта алымдардын эти уулуу. Эгерде кимдир бирөө алымды жамандап ушактай турган болсо, ошол уудан жеген болот. Ал сөзсүз түрдө ооруп өлөт. Муну тарыхым көрсөтөт иншалла. Кудай таала биздин баарыбызга көрсөтөт, көрүп келе жатабыз. Алымдардын эти уулуу болот. Кимдер жеген болсо этинен гыйбат кылып сүйлөгөн болсо, алар жарыбайт эч убакта. Аны Кудайым көрсөтөт. Илгеркидей кыргыз эмес, азыр 40 күндө 4 жылда эле билинип калган убагы насип кылган болсо, Кудай таалам баарыбызга көрсөтүп турат. Эгерде алымда урматтабагандар болсо, алардын тукумун эч убакта алым дагы чыкпайт.
ачканы карабашым. Tutuattı. No var bu da. Dozaydı hakiyetten kay. Tozalavattı. Pul bilen telefon oldu. Ondan iki etti.